Assalamu alaikum Jaŋdor kanalının katılımcıları jana körermandarı. Sandan sapatka ötüü el arasında abdan kenen kulaş jayuuda. Bul bizde elbette kuwandırbay koyboyt. Mындайча айтканда ушул афган койлордун жаңы туулган эркек козуларын кочкорлукка алат элек деген туугандарда көп кайрылып атасыздар. Сиздер үчүн козулары жалаң эркек болгон мына ушул 4 баш койду сунуштайбыз. Булардын жаштары бирөө жаңы 4 тиш болгон. Бирө жаңы 8 тиш болгон, ал эми экөө 6 тиш. Мындайча айтканда 2-чи, 3-чү, 4-чү козуларын тууп аткан койлор. Бул койлордун дареги Каракулжа районунда турат. Бишкекке чейинки жеткирип берүү албетте уюштурулат. Ал эми койлордун баасы, оптом баасы 55 000 сомдон бир аз гана кеми бар. Албетте соодалашасыздар, чалып байланышасыздар, кимге жаккан болсо сөзсүз түрдө телефон кылыңыздар. Na jang tuwan gozul boy.